Урматтуу айымдар, сиздерди Кыргыз Республикасындагы аялдардын ишкердигин өнүктүрүү жана гендердик зомбулукту азайтуу коалициясынын атынан 8-март эл аралык айымдар күнү менен куттуктайбыз. Дүйнө жүзүндөгү жана биздин өлкөдөгү айымдардын укуктары сакталсын, андан тышкары алардын мүмкүнчүлүгүнө көп көп эшиктер ачылсын, алардын кыялдары, ойлогон максаттары жемиштүү ишке ашсын. Бактылуу болуңуздар! Сиздерге ден соолук, жеке жашооңузда, ишиңиздерде, бизнесиңизде жана башка тармактарда ийгиликтерди каалайм. Ишиңиз өркүндөсүн, кирешеңиз көбөйө берсин. Күчтүү айым – күчтүү коом демекчи, күчтүү коом – күчтүү өлкөбүз демекчи. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен! Сизге өсүп өркүндөөнү, жашооңуздун баардык чөйрөлөрүндө өнүгүүнү жана укмуштуудай бийиктиктерге жетишкендигиңерди каалайбыз. Сиздерге баардык эңсеген каалоо тилектериңиздин, кыялдарыңыздын, идеяларыңыздын, стартаптарыңыздын ишке ашышын чын дилибизден каалайбыз.